Ош шаарындагы Ленин көчөсү, бул тараптан резиденция тараптан келген көчө, барыңыздар билесиздер. Ал эми Сүйүнбаев көчөсү аталган Ленин көчөсү менен кесилишет. Учурда Ленин көчөсүн кеңейтүү жумуштарынын алкагында бир топ жумуштар жасалып жатат. Шаар мэри Жеңишбек Шермаматович Сүйүнбаев көчөсү аркылуу Достук кичи районундагы 45-көчөгө туташтырып, андан ары Учар айылына чыгып кете турган негизги жолду жасоо тапшырмасын берген. Ага ылайык Сүйүнбаев көчөсүндө бүгүнкү күндө асфальт төшөөгө негиз даярдалууда. Жолдун эки тарабында ирригациялык тутум, тротуар болот. Ага чейин бардык коммуникациялык тармактардын жумуштары жасалып бүттү. Алсак электр мамылары жылдырылды, газдын түтүктөрү жолчулар тарабынан көрсөтүлүп берген жерге которулду. Учурда бул жерде жумуш кызуу улантылып жатат. Сүйүнбаев көчөсүн капиталдык оңдоп түзөө иштери өзүңүздөр көргөндөй учурда жасалып келе жатат. Аталган көчө түз келип, мына биз азыр асфальтталып чыккан жол бул Достук кичи районундагы номер 45-көчөгө келип аталган көчө биригет. Учурда биз турган көчө бул 45-көчөдө эки катар асфальт толук төшөлүп бүттү. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай ирригациялык тармак, жашыл зона жана тротуар, кечки жарыктандыруу бүт бары каралып, жол негизинен пайдаланууга берилүүгө даяр. Учурда Сүйүнбаев көчөсүндөгү асфальт төшөө жумуштары аяктап, эки көчө бириккенден кийин түз Абжалов көчөсүнө чыгат, андан ары Учар айылындагы негизги жолго чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Буга чейин бул көчөлөрдүн абалы өтө начар болуп, туш тарабынан тосулуп, жергиликтүү жашоочулар өтө кыскартып жиберген. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шермаматович рейдтик кыдыруу учурунда бул көчөнү толук ачып, сыноо иштерин жүргүзүп, андан кийин кең көчө кылып берели деген максатта мына ушул долбоорду баштап, бүгүнкү күндө аяктоо алдында турат.